Assalomu alaykum, hurmatli qatnashuvchilar, Nurkej YouTube kanalining ko'ruvchilari, mana xushvaq kuningizlar bilan tug'anlar. Buyursa 24.10.2022 yil, Moskva vaqti bo'yicha tushki soat 11 bo'ldi. Hurmatli ko'ruvchilar, ko'ngil buringizlar. Bizda kezakdagi avtobuslar sotuvga qo'yilib o'tadi. Daewoo Matiz tap-toza 2009-yilgi 08 mexanikada. И Kia Rio 2017-16 avtomat korobkada tug'anlar. Bağları boyunca bir sıra aytıp koyayın. Tuğandar. 2017 lisenziyası var. Strahovkasını jasatıp öyle uşul ipida işteyverseniz bolot. Kalagan parkta işteyizler. Buyursa. Algandan keyin bizge baylanışa çıksanızlar. Nurkeji parkına подключение кылып беребиз. Кызматташууга чакырабыз тугандар. Парктын проценти 2.5%. Акчаны моментально чечесиздер. Буйурса бизге кызмат болсо айта бересиздер. Так, базы боюнча 690 000 плюс торг болот. 4 жаңы зимний баллону менен. И Daewoo Matiz 2009-жылкы 08 механикада. Бул Matizди билесиздер, биз айдап жүргөнбүз. Өтө таза Matiz. Мындай состояниядан эле көрсөңүздөр болот. Азыр жуулган эмес, сыртынан бир сыйра мен силерге көрсөтүп коеюн. Учурда 4 зимний шипованный баллондору менен жумушка даяр. Алардын наклейканын баарын биз койгонбуз. Наклейка, могу гүлүштил. Гүргүрдү да биз койгонбуз, билесиздерби? Кичине жууп коюш керек. Мына өзүнүн свети мындай жалтырайт. Так, брызгавиктер ордунда. Bir sıra Matiz'in içini daha sizlere görsetip koyayım. Tak, bu yerde самый простой комплектация. Бирок Matiz өтө тың. Йо, бисмиллахиррахманиррахим. Махон иштеп турат. Жакшы. Пробеги 106 000. Мен айдап жүргөндө 105 000 болчу же 103 000 беле. Бир 2-3 000 эле километр жүрүптүр. Буну билесиздер. Чайхана Жетоо областынын хозяйиниге берген элем. Коломенская улица, судостроительная, дом 23, корпус 1. Келеверестернаке. Так, бул жерде механика, 5 ступка. Чехолдор бар, жогу таза тугандар. Мынаки арт жагы боюнча дагы азыр артында бир сыйра силерге көргөзөм. Так. Арт жагын наоборотло көрсөтүп коеюн. Кирүүчү менен ачасыздар. Бул жагыга эми доставкада жүрдү бул машина. Ошо тамак аш ташып. Бул жагы бар жогу таза. Мынакей запаскасы ордунда, баллон күлүч, шар жак бир жагы көрүп турасыздар. Ассалому алейкум, Нуркежинин подписчиктери. Барыңарга салам. Ушу эки машинаны сатып атабыз буюрса. Чайханага эмне? Чайханага келип туруңуздар. Ар дайым кызматыңыздардабыз. Эки жаңылык болот, аны дагы айтабыз. Так, мотор жагы боюнча бар жогу таза. Бир да май чыккан жери жок бул мотордо. Мен өзүм айдап жүргөмүн. Мотордун защиткасыга чейин ордунда. Могу чашка, машка, бул жактары бүт таза машина. Бунун баасы боюнча айтып коеюн. 160 000 плюс торг болот. Документ жагы бар жогу таза бунун. Сразу оформить этип алсаңыздар да болот. Так, кеттик. Кийинки автоунаабыз ушул Kia Rio. Круговой тап таза экен. Бир эле минус жери историясында ушул ДТПсы бар экен. Зазорун көрдүңүздөр. Ушул эле ДТПсы бар. Бияка тийгенде зазор азмас кетип калган. Анын калган меткалар боюнча бар жогу ордунда. Крышка багажник чечилген эмес. Арт жагы дагы таза. Так, бул жерде комфорт комплектация туганда. Көрүп атасыздар. Чехолдору ар жак бир жагы таза. Эми ички салон боюнча бисмиллахиррахманиррахим. Күлүштү бериңиз. Азыр от алдырып дагы көрөйүнчү. Бисмиллахиррахманиррахим. Так, жакшы, катализатор жок. Сразу айтып коеюн. Пробеги учурда 225 000 экен. Базадан текшергенде 275 000 чыгат экен. 50 000 аркага түрдүрүлүптүр туугандар. Негизи ушинтип айтып эле сатыш керек. Полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический кузбу, штатный мафон, кондиционер и подогрев передней сиденья, подогрев руль, автомат коробка. Чехолдору боюнча бар жок ордунда.
Çıxıl doğru bar, çok orunda. Так, капот крыло boyunca. Но сол жақ крыло таза. Капоттың крышкасы дағы таза. Ехе, мотор жағын бір сыра жуып алыңыздар. Оке, мотор жағын бір сыра жуып аласыздар. Бірақ машина таза екен. Машина таза. Көресіздер, туғандар, 690 000 плюс торк, 160 000 плюс торк болады. 4 зимний дөңгелегі бар, жан бар. 4 жаңы зимний дөңгелегі бар. Мүркезе таксопарктың 60 теңгесі бар. Болған страховка жасатып аласыздар. Мал. Көрдіңіздер, туғандар, 690 000 Киарио, 2017 1.6 автомат, страховка жасатасыздар. Анан 690-дан дағы түшіп береді. Матис, Мазерати. 2009-08 механикада. 160 000 плюс торк. Ошондой. Видеонун темасында номер болот. Чалып, байланышып көрөсүздөр. Бизден разы болуңуздар, туугандар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.